Просите меня там. Мындан 10 жыл мурда сураганда шляпаны эч качан кийимек эмесмин деп жооп бермекмин. Мен өзүмдүн кийип жүргөнүмдү элестете алмак эмесмин. Мен үчүн кепка менен бейсболка жеткен чегим эле. Эми мен шляпачан адамды көргөндөгү мамилем. Эй жигит, шляпа кийип алып кайда жөнөдүң? Аба ырайын карады. Биздеги шамалдарчы демекмин го. Биринчи кезекте бул киши астаналык эмес деп ойломокмун. Өзгөчөлөнүп кана эмес, мактаныппы. Ажыкстанып көрүнгүсү келген катары калдамакмын. Кээде мени деле карай беришет, анткени көчөдө кетип бара жатып, элдердин карап жатканын сезесиң. Кимдир бирөөсү шок болсо, башка бирөөсү жылмайып карайт, ал да көрүнүп калат. Акыркы көрүнүш менимче эсте каларлык болду. Мен жумушка бара жаткам. Аба ырайы да жакшы эле, күн ачык, жагымдуу болчу. Шляпа кийип алып жумушка баратам. Маанайым дагы жакшы. Анан ушул жерден менден велосипед тепкен бала ашып кетет. Дал ушул жерден ал бала мен үчүн, менин шляпам үчүн жөн гана бир карап алганга акырындагандыгын түшүнүп калдым. Просто посмотреть, обернуться на меня. Мындай айырмаланып кийип чыгууну каалаган тайманбас адамдар аз. Эми адам өзү дагы көптү көргөн, тайманбаган болушу керек го дейм. Ушул сындуу шаарларда миллиондогон калк жашаган. Ал эмне экенин билген адамдар көп кезде бозомук тарткан көпчүлүк ичинен айырмалангысы келгендер. Бизде болсо бул жакта абдан азбыз. Анан айырмалангысы келбейт. И так не хотят выделяться. Мына мен экстра, экстра, экстра болуу деген эмне экенин Нью-Йоркто көрдүм. Башкача айтканда мен өзүмдү экстра элестетчүмүн. Жок, мен чынында ушунчалык максимализмди көрдүм. Мен бөтөнчү адамдарды кездештирдим. Башкача айтканда менде минимализм көбүрөөк болуп калды. Мен бир нерсеге басым жасайм. Ал эми Нью-Йоркто мен ушунчалык максимализмди байкадым. Ал жакта балатыдай эле өзүнө баарын илип алышат экен. Анан ал дагы кандайдыр бир нукта кооз көрүндү. Мен аларды калдай баштадым. Аларды да байкай баштадым. Алия Жамантаева Казакстандын креативдүү индустриясынын сүйкүмдүү амбассадору. Эч бир чектер менен шарттарды кабылдабаган, тааныбаган селки. Балким дал ошондуктан анын тайманбас чыгармачыл интерпретациялары кумарлантып, эркиндиктин энергиясы менен курчалып, айрым жерлеринде тайманбастык менен да капталып тургандай. Алия дизайнер жана анын кызыкчылыктарын чектеп белгилүү татаал болот. Ал кийимдерди жаратат, өз брендинин үстүндө шыктануу менен иш алып барат. Баса Казак Казакстандын алгачкы бренди көз айнек, ошондой эле зер буюмдарды жаратат. Анан дагы эмненин үстүндө ойлонуп жүргөнүн ким билет? У меня очень много куча идей. Менде демилгелер көп. Айрым учурларда аларга убактым жана каражатым жетпей калат. Кээде жөн эле акча тартыш болот. Бирок мен кайсыл болбосун өлкөгө бир илмек менен эч нерсем деле жок барганда мен дүкөнгө барам. Албетте сөзсүз түрдө бир нерсе жарата аларымды билем. Мен өзүмө жөн гана илмек сатып алам. Эң кызыктуу жиптерин сатып алам. Анан албетте бир нерсе жаратам. Башкача айтканда мен аны жасай алам. Нью-Йоркто ошондой кылдым. Мен ал жерге эч нерсеси жок баргам. Баарын бул жакка калтыргам. Ошонтип ал жактан жаңы баштадым. Баарын ошол жерден сатып алып жарата баштадым. Я всё себе закупила и начала творить там. Айрым учурларда Алия чыныгы космополит дей сезилет. Анын жан дүйнөсү ааламга, окуялар агымы менен жаңы демилгелерге ачык. Ал кичинекей көпөлөк сыяктуу. Дүйнө модасынын эң аптаптуу жана жарык жерлерине умтулат. Ошондой эле ал адамдарды жакшы көрөт, жактырат. Адам көп жакка өңгүп кетет. Албетте дүйнөнүн эң ири шаарына барганда аны абдан кумарлануу менен аткарды. Мен көчөгө чыкканда Нью-Йорк публикасы мени кандай кабылдай тургандыгы кызык болгон жана мен абдан куандым. Анткени ар тараптан сүрөткө тартып алып жатышты. Башкача айтканда мен ошондой каарман болдум. Өз баш кийимдеримди кийип алып элдер менен тааныштым. Миллиондогон адамдар арасында айырмаланып чыгуу татаал. Биздеги бул жакка салыштырганда бизде сен жабык жүрөсүң, ал кызыксыз болуп калат. Ошентип сен эл көп жакка, алар дагы шляпа кийген жакка баргың келет. Анан сенин шляпаң мыкты болсо, ар кыл түстө жана сен жөнүндө жар салып жатса. Мен мына баш кийимдин ошондой жерлерде пайда болуусу үчүн демекчимин. Баш кийимдер Алия Жамантаеванын чыгармачылыгынын өзгөчө бөлүгү. Анан дагы ал чевердин тандоосу эмес. Баш кийимдер аны өздөрү тандап алган.
Головные уборы это мои. Баш киимдер менен тинейджерлигим. Башкача айтканда, менин бешенемгенен. Мен аны дайыма көкүлүм менен жабууга аракет кылам. Анан баш киимдерге өткөм. Алар абдан көп болуп кетти. Мен чекемди береттер менен жаап жүрдүм. Ошонтип ал стилиме дагы айланып калды. Ошондой болуп калыптанып калды. Мен токуганды дагы билем. Андан улам өзүмө баш кийимдерди токуй баштадым. Я умею вязать. Кээде мен аларды кантип жасаганымды эч ким түшүнбөгөндөй кылып аткарам. Мен аларды адамдар муну кантип жасады экен деп ойго баткандай кылам. Баса аларды кийин мен өзүм да кайталап жасай албай калам. Ошондуктан менде бардыгы бирден гана. Аны кантип жасаганым эсимде жок. Кайталап берчи деп абдан суранышкан кезде экинчи жасаган нерсем такыр окшошпой калат. Ошондо мен окшош бир нерсе жасап берейин дейм. Бирок баары бир окшошпой калат. Один в один, я говорю, сделаю что-то похожее, но один в один не получится. Шедеврлер кайталанбайт, бирок күнүмдүк кийгенге мыкты ыкташа берет. Ошол эле учурда 100% бойдон калат, бирок дизайнердик тараптан гана. Мына менде мына бул жасаганым жөн эле кийүү үчүн каралган арт. Мен өзүм кийип кумар алганга, анан ал чечилип кетпейт. Мен аны төйнөгүч менен бекитем. Андайлар жок. Мен аларды кийип жүргөндөй кылып жасайм. Мен өзүм да ошентип кийгим келет. Эч нерседен кабатырланбай, өзүмө ыңгайлуу болгудай кылып. Ооба, ал мен үчүн баалуу. Кийгендеги ыңгайлуулук ал чынында эле сатып алуучулар. Алия Жамантаеванын баш кийимдерин сатып алышкан экстраваганттуу айымдар баалаган нерсе. Анын кардарлары көп учурда өзүнө окшошуп кетет. Бөтөнчө инсандар, ар дайым күнүмдүк көрүнүшкө чакырык таштагандар. Алиянын айтымында Казакстанда андай адамдар анча көп эмес. Бирок анын сөзүнө кошулууга болобу? Балким бозомтук тарткан күнүмдүк көнүмүшкө чакырык таштоо көптөгөн адамдардын ичинде катылып жаткан болсочу. Ал ар бириники учуру келгенде чыгар. Же биздин кезектеги каарманыбыз айткандай, шляпа үчүн бышып жетиш керектир. Надо сказать, что это вообще моя первая шляпа в жизни. Дегенкиси, бул менин өмүрүмдөгү биринчи шляпам. Мен ушуга чейин шляпалардын фанаты эмес болчумун. Бул шляпа жакында эле бир айга жетпеген убакыт мурда пайда болгон. Ал дагы мен тараптан ташталган авантюралуу кадам болгон. Анткени мен кепка жана бейсболкага көнүп алгам. Башкача айтканда, ушул сындуу баш кийимдерге. Менин көкүлүм тармалдашкандыктан улам. Анан Николайды жакшы билчүмүн. Социалдык тармактардан анын жасаган иштерин көргөм. Ошентип кызыгып калдым. Келип Оля, сенин оюңча мага шляпа жарашабы деп сурадым. Ал мага эмнеге болбосун деп жооп берди. Коля, как ты думаешь, мне подойдет шляпа? Он говорит, ну а почему нет? Ал эми бул болсо биз сөз кылган Коля, Николай Беликов, эксклюзивдүү фетр шляпаларын жасап чыгуу боюнча чевер. Кызыктуусу болгону 2-3 жыл мурда анын күнүмдүк жумуш ыргагы кадимки эле көрүнүштө болчу. Кеңсе, үстөл, отургуч, компьютер. Бирок эгерде адамдар чыгармачылык жигер менен дилгирлик боло турган болсо, алар ар дайым жолун таап чыгышат окшойт. Гитарада ойногон же табиятка чыгып сейилди сыяктуу эле. Бирок Николай үчүн ал жетишсиз болуп калган. Ошентип ал жан дүйнөсүнө жаккан ишин табууну чечет. Абдан мыкты, анан колдон келсе атаандаштары аз болгон ишти ойлонот. Николай үчүн иши ошентип шляпага өзү түшүп калган. Наблюдал и решил заняться. Байкоо салып жатып, дал ушул иш менен алектенүүнү чечкем. Кандайдыр бир кыйынчылык да болду. Материалды иштеп чыгуу жаатында интернетте эмнени кантип жасаш керектиги тууралуу маалыматтын жоктугу сыяктуу. Мен азыр жасап жаткан нерсе жаралышы үчүн 1-2 күн, бир эмес, көптөгөн айлар кетет. Катаачылыктар болот. Материалыңды бузуп аласың. Жыйынтыгында ката кетирүү аракет кылуу ыкмасында азыркы билген натыйжаларга жетишесиң. В итоге методом проб и ошибок пришел к тем результатам, которые вот сейчас имеются. Ал эми натыйжаларын сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес. Стиль, сапа 100%. Хендмейд ал дагы 100%. Анан ушул эксклюзивдүү нерселерде жылуулук менен өзүнө азгырып турган бардык тактилдик фибрларга дүрбөлөң салган бир нерсеси бар.
стиль, в котором я работаю. Мен иш алып барган стиль анын аталышы деле жок. Аны винтаждуу деп деле айта албайсың. Ретро деп да айта албайсың. Мен аны өзүм ретро-винтаждуу стиль деп атап койгом. Эки аталышты бириктирип алгам. Ретро-винтаж деп. Анан дагы рок-н-роллду десе да болот. Бардык шляпалар эскирип калган баш сүйөк менен жасалгандарды. Мен аларга ар кандай эскирген келбет берем. Өзүм дагы рок-н-ролл музыкасын угам. Ошондуктан аларга жакындаштырып койгом. Поэтому, наверное, ближе к этому. Баса өңү үчүп бара жаткандай келбет Николайдын баш кийимдеринин фишкасы гана эмес. Ал технология, аны ал кылдааттык менен иштеп чыгып, болушунча өркүндөтүүнү ууз чеберлердин жаңы муунуна өткөрүп берсем деп мерчемдеп жатат. Уникальность именно заключается в укмуштуулугу материалды жасалма жол менен эскертүүдө. Нукура түрүнө болушунча жакындатуу жагында камтылып жатат. Башкача айтканда, эгерде шляпаны колуңа алып карай турган болсоң, анын көрүнүшү бир нече ондогон жылдар бою кийилгендей, жада калса согуш аракеттерине катышкандай көрүнөт. Мен мына ошого чейин жеткире иштеп чыгам. Анан ошол жасалма жол менен эскертүү чеберчилиги мен ага дагы акырындык менен келдим. Башкача айтканда, башында ал бир технология болчу. Мен аны жасап көрдүм, изилдедим. Ошентип жолумду улай бердим. Ал технологияны изилдөөнү улантып келе жатам. Аны аткаруу менен ошол эле учурда шляпадагы кийгенде бышык ыңгайлуу болушун биринчи орунга койдум. Эскирип кетпесин дедим. Кыскасы, ал ансыз деле эски көрүнөт, бирок ал сапаттуу жасалышы керек. Шляпалардын укмуштуулугу менен оригиналдуулугу ошондо камтылган. Алар эски, тытылып кетчүдөй көрүнөт, бирок ошол эле учурда ал абдан сапаттуу жана эски буюм сыяктуу болуп турат. И выглядит как будто старинная вещь. Бир шляпаны жасап чыгуу мөөнөтү 3 күндөн тартып 1 жумага чейинки убакытты түзөт. Эгерде бир эле учурда бир нече буйрутма келип калса, анда аларды жасап чыгуу мөөнөтү да узарып кетет. Менин шляпаларыма талам кыйла эле төмөн. Анын баары наркынан улам болсо керек. Менин ишим мээнетти көп талап кылгандыктан жана наркы дагы ортодон жогору болот. Бүтүндөй алганда шляпаларга сурам анчейин деле жогору эмес. Анткени бизде негизинен классикалык улуттук шляпалар айрым жерлеринде кепкалар жана ушул сыяктуулар. Ал эми дал биздикиндей болгондор али модага кире элек. Мен алар Казакстанда саркеч болуусунун үстүндө иш алып баруудамын. Николайдын өз кардарын берилип алып сүрөттөп берип жатканын уккан кезде Алия Жамантаеванын өз кардарлары тууралуу айтып бергени эске түштү. Дал ошол учурда бул чеберлер кандайдыр бир деңгээлде өздөрүн сүрөттөп берип жаткандыгын түшүнөсүң. Если брать конкретно мои шляпы, в целом шляпы носят... Эгерде конкреттүү түрдө менин шляпаларымды ала турган болсок, алар болушунча классикалык эмес. Болушунча күнүмдүк болуп саналат. Жада калса, жомоктогудайлары дагы бар. Вообще сказочный. Поэтому, если... Ошондуктан дал менин шляпамды ала турган болсок, анда ал медиа, чыгармачылык адамдары, музыканттар, рокерлер, байкерлер, башкача айтканда өзүнүн кандайдыр бир образын, өз жашоо стилин белгилүү бир аксессуар менен толуктаган инсандар. Менде ошондой пикир калыптанган, ошондой пикир. Анткени мен көптөгөн аудиторияны изилдеп чыккам. Впечатление, мнение и вот когда вообще я изучал целевую аудиторию. Александр Алейников спорт комментатору. Өзү үчүн бөтөнчө баш кийим сатып алууну мыкты ишке ашырып кеткен авантюра катары эсептейм. Бирок акырына чейин шектенүүсү дагы болуп турган. Чынын айтканда жубайым экөөбүз бара жатып, мен ага баралы деп айттым. Ал биз шляпа алганы бара жатканыбызды деле билген эмес. Мен дагы толкунданып тургам. Мен азыр аны кийип көрөм. Азыр аны кийем. Анан менде капалануу болсочу деп ойлондум. Анткени ал мага жакпай калышы мүмкүн эле да. Мен баратып, чынында эле азыр акчамды абага чачканы баратамбы деп ойлондум. Бирок экинчи жагынан ал дагы кандайдыр бир тажрыйба да. Балким мен андан ары түртүп кете алган кандайдыр бир кадам таштоодур деген да ой кетти. Кыскасы, ооба-ооба жок-жок болуп келгем. Жыйынтыгында мен келген кезде менин колума мына ушул укмуштуу баш кийим тапшырылды. Мен кийип туруп күзгүгө бурулганда жубайымдын көздөрүн байкап калдым. Ал катып калгандай турган. Анткени абдан кубанычта болгон. Башкача айтканда жагымдуу таң калган сезимде болчу. Ошентип күзгүгө бурулуп караганда мен эң сонунда дароо өз ордун таап кетти дедим. Анан мен укмуштуу болуп калдым десем, аялым дагы чынын айтсам мен
seni şlapaçan elestetken emesmin dedi. Şındığında men özümdele özümdü şlapaçan elestetken emesmin. Birok uşunun bar bolu ötkündün giyin bar orduna gelgende men abdan kuanışta bolğum. Özümü özüm bilek kılıp şaytan araba. Samakat je kandaydır bir gadget sat bergende kuangan gichinekey balada ele kuangam. Şındığında ele mağa dal gelip kalgan. Anan dağı abdan jaktı. Men gütkündün dağı artıp kette. Yeah.